Эмнеден баштайм? Караңыздар, эмнеден башташты билбесеңиз, башынан баштаңыз. Начните сначала. Смотрите, вот здесь это дом. Биз үй кураардын астында фундамент. Фундаментти күчтүү, бийик койсок, билимибиз күчтүү болсо, анан биз өсүп баштайбыз. Практика, практика, опыт, анан крыша, успех. Фундамент — базовые знания. Базовые знания СММден баштаңыз. Бизде погружение в СММ. Погружение в СММ бул база, база, базовый курс. Ичинде 100дөй сабак бар. Бир ай окуйсуз, бир ай дагы доступта болот, мен менен зум болот, курс аягында мен менен жандуу жолугушуу болот, арома психолог менен жандуу жолугушуу бар. Андан сырткары дагы финансылык сабаттуулук боюнча зум бар, психолог менен зум бар жана дагы да бонусный спикерлер менен зум бар. Бул башталгыч этап, именно өзүңүздүн аккаунтту туура алып барганга, туура стористерди, видеомонтаж, мобилография, таргетти үйрөнүш үчүн ушул базовый фундаментальный курска, бир айлык курска каттасаңыздар болот.